Ассалому алейкум, достор! Мбанк аркылуу кандайча машинанын налогун төлөсө болот, ушуну көрсөтүп берейин. Эң жөнөкөй эле, эң оп оңой. Кимде ким Мбанк бар болсо, анда сервиске киребиз. Бул жакта паспортный данныйды жазганда, сизге канча машина оформлен болсо, ошонун баарын чыгарып берет. Мисалы, «Мой авто» го киребиз, «Машины, оформленные на меня». Мынакей, эки машина оформлен. Мерседести добавить кылып коебуз. Так, мынакей, бул жакта налог за текущий год 863 сом. Оплата кылып, чекти сактап, чекти налог сураганда көрсөтөбүз. Экинчисин добавить кыларды, добавить машину, оформленный на меня, Спейстар, добавить кылып коебуз. Тоже мынакей, налог на текущий год 713 сом төлөйбүз, чекти сактап коебуз. Ошол эң жөнөкөй, эң оп оңой. Унаага барбай эле, үйдө жатып акчасын төлөп койсоңуздар болот. Сак саламатта калыңыздар.